camera posta. Si riesce a fare. Cerchetto. Congratulations, Mr. Kojajol. You were the best football player of this match. And a couple of words about the match, please. Well, I don't know. I don't have nothing to say, but to give glory to Almighty God, because He has been so good to me. And from the beginning of the season, I always choose as the best player, and I'm grateful to Almighty God, and to the coach, the president, the fans, the supporters, and to the opponent. You know, I was glad when I enjoyed football. It's my work, so I'm grateful to everyone for the support. Can I translate? Мен Кудай болдоп жатат ушул сезондун башталышынан бери эле ийгиликтерге жетишиме бир Кудайдын машыктыруучулардын жана президенттин жалпы эле ушул команданын составы ошондон мындан сырткары ушул жерде көрүүчүлөрдүн колдоосу мен үчүн кубат берип атат. What can you say about the opponents? My opponent, they are well been organized, but they lack, you can say they lack in discipline, because how they react on the referees is not fair. And at times, they've done well. But it's a game, so I always say it's a game, because today might be our win, tomorrow might be their win. So I would like to say very big thanks to them for their effort. They give us a game. I thank them for everything. Алга командасында менимче дисциплина жетиштүү болгон жок. Бул ирет балким биз уттук кийинки оюндарда балким алар утушу мүмкүн, бирок биз болсо дагы бул оюн. Изато. Nothing more to say. I'm always glad. I'm always glad to choose as the best player. Yes. So I'm glad for everything. Glad. Баары үчүн кубанычтамын. Таасир билдирем. Аты жөнүн айтып коём. Оюн тууралуу айтсаңыз пикириңизди. Эмне үчүн алга чабуул кылатты, бирок мындай жыйынтыктоочу кадам жасабады да? Башында оюн жакшы эле башталган, биздин команда үчүн атакалар деле болду, моментер деле болду. Реализация жок болот деп биз командада ошо канча оюндан бери киргизе албай атабыз, чабуулчулар киргизе албай атат. Оюн башы жакшы эле болгон, баягы роковой ошибка, бизди дарбалачабыз ошибка болду, баягы зафиксировать баягы алайдын чабуулчусуна берип койдук. Анан биринчи гол ошондон башталды. Андан кийин деле оюн жакшы эле тең эле оюн болуптур. Айтканым, баягы ичине мастерство, класс жетпей атат. Анан бул команда эми жаңы эле, биз ушу курамды жаңы эле түзгөнбүз, эки үч эле алды. Буюрса келечекте жакшы оюн, баягы ошибкаларды териштирип анализ кылып ошону ашыкаларды жокко чыгарабыз деп ойлогом да. Экинчи гол деле, үчүнчү гол деле өзүбүздүн ашыкабызча. Экинчи гол штрафной, стандартный положение, штрафнойду жакшы тепти алайдын оюнчусу. Үчүнчү голду көрдүңөр аягында, оюндун аягында биздин коргоочубуз жерде жатканда ошо зонанын баягы страховка кылып алды да биздин оюнчу. Үчүнчү оюнда, үчүнчү голда ошол болду. Эң аягы ошо жыйынтыгында реализация жок да. Анан ичине Алай командасы мына Афка клубунда ойнотуп чарчап калган. Мен баягы установкада айткам, ичине давление, прессинг ойнош керек депчи. Ошону дагы таркаткандар. Экинчи кабатта кандай деп ойлойсуз? Алга экинчи кабатта угловойдон еще стандарттар болду, бирок жыйынтыктоочу адамдык көп оюнчулар баягы рослый да
ойлору чоң. Анын баш менен жакшы болду. Биякта бизге баягы оордак болуп калды десе болот да. Мен айткан балдарга жер менен ойноп, анан фланговый атака бөлүп түзүш керек депчи. Элементтер болду айтып атам, биринчи, экинчи. Биринчи таймда болду жакшы моменттер, экинчи таймда болду баягы түшүнбөстүк, реализация жок. Ошо жыйынтык начинаем.